Жалпыңыздарга ассалому алейкум, урматтуу биздин жылкы сүйүүчү туугандар, амансыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта Өзгөн районунун Красный Маяк айылында кан болот экен жакшы атын тартып көрсөтөбүз, маалыматын алып беребиз. Андай эфирден алыстабай туруңуздар. Ака бери айдаң. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшы, ака. Иштериңиз болтабы? Жакшы, болтабы, шүгүр. Жакшы аттарды таап атасызбы? Ушу мынау данчак бар эле, ушу данчак чыгарайын деп. Данчак деңа? Данчак. Көптөн бери чыкпай калдыңыз, ака. Эмне себеп болуп атат? Иштер болуп калып, ушулар менен жүрдүм. Жакшы аттарды издеп атам деңа? Жакшы атам кем азыр, жок эле почтичи. Аяк бияктан издештирип, сураштырып жүрүп, зорго таап атабыз, шынын айткан болчу. Жакшы. Кайсыл жактын аты, ака, бул? Бул тагы Россиядан келген экен. 2 жашында келиптирле. Россиядан келген, а? Россиядан келген. Данчак. Азыр жашы канчада? 2 асый болду. 2 асый? 2 асый болду. Бою канча чыгып калат дейсиз? Эми бою 1.65 тегереги да. 1.65? Плюс минус. Туяктары таза экен, а? Таза, туяктар полный таза. Мынакындай. Кененде тартып көрсөйүн. Санеттерин көрүңүздөр, чаткаяктарын тартып көрсөң бастырың. Атты көрүп баласаңыздар болот. Атты жылоо болсок болобу, ака? Болот, болот. Жылоо болотунча? 3 айдан бери турган ат да булчу. А, туруп калган деңа? Келгенден бери минип, бирок кыйла сууттабыз буну. Аны кыйнабайлы кой эле. Бутуру улага чабылган. Бутуру улага чабылган бул. Улагы жакшы экенби? Улагы жакшы, улагы жакшы. Колго жоош ат экен, а? Данчак да. Охо. Деле жакшы. Башка барыштары делечи. Тайманбай барат дең, а? Былтыр чабылып жүргөн эми сурап билип жүрүп алып келдик, ачыгын айткандачы. Чоң актарга жарайбы экен? Жарайт, жарайт. Кудай кааласа жарайт. Жакшы тандар. Аттын туруш турпатынан көрсөңүздөр болот кандай ат экен. Жакшы экен. Данчак жарап атат азыр, кудай кааласа бар жок жерде элечи. Азыр сууту келе элек да бунун, жакшы суу ичиш керек. Сууту келе элек. Терс өнөрү жок экен? Жок, жок, андай өнөрү жок. Ден соолугу? Ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы деңа? Ден соолугу жакшы. Жеп ичиши? Жеп ичет, кадимкидей эле ушу. Аттар эмнени жесе ошону жейт экен. Крокодил деңби, ага? Керек. Атаңдар. Жакшы. Кайман ат койдуңузбу? Жок, кайман аты жок бунун. Кайман аты жок? Жок, кайман аты жок. Үйүрүн сурадыңызбы? Жок, үйүрүн сурабадым, ачыгын айтам. Сурабадыңыз? Номери бар, бирок сурап берем. Барбы жок? Кызыккандар болсо? Ал айтты, мен алгандан бери эле курукта эле турат деди. Бирок үйгө койгон эмес да булчу. 2 жашында келиптир Россиядан. Атаңдар. Жакшы. Чын нерсе да данчактар азыр кудай кааласа жакшы эле жарап иштер кылтат бул убакта. Уят кылбайт дең, а? Уят кылбайт, кудай кааласа. Көздөгөн жерге жетеби? Кудай кааласа жетет. Суу ичиш керек, бунучу суу ичиш керек, ошо эле. Жакшы тан. Барат, кудай кааласа. Мойнун көтөрүп барат экен, а? Мойнун көтөрүп. Кудай кааласа. Кичине эле барат. Азыр эми чабылсак, сок. Сууту келе элек. Эмне болуп калбасын отан. Же бир чапканга иштеп болбой. Аттык. Анатандар. Узасы жакшы экен. Ооз жумшак экен, а? Ооздору жумшак. Жакшы. Өлгүдөй коркот. Камчы колдонбойсуз? Камчы коркот да, камчыданчы. Карасаң урайын десең эле бечара. Титиреп турат. Анатандар. Жакшы. Баасың канчада атасыз? Эми баасым арзан эле коем э. Базар баасында дең, а? Базар эле баасында койсомбу деп атам. Эми азыр үйүнө барсаң деле 7-8 миң долларды айтып атышат. Тура. Андан комитет мынандай кылып биз деле алып атабыз. Мен 4,5 миң долларга коеюн. 4,5 миң доллар? Кеми болот, бирок сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот, а? Жакшы. Алган адамга эмне дейт элеңиз, ака? Аттын атчынын. Бул кудай кааласа жакшы суутуп алсачы, жарайт да бул. Көп нерсеге жарайт дең, а? Чабылган экен. Жакшы майда чүйдө сорундарга таштап жүргөн экен эле бул.
olsam şu putukolu taza, den soluğu taza, yıkası yat, ceş at. Atın üstlerin görseyin çabir. Üstü yem öte tollu yem lan, moyunlarlara. Oho, moyunlarınızda sana. Sorusu yem tek son sorudan. Yine ne, görseniz de bot. Ha, bastırınca. Not onlar. Atın turuşturup atın görüp bağ verseniz de bot. Kanda etken, komentlerge. Yani bu nesi olsa ya, narak bıraktan geldi, Rasya'dan geldi, dençak, görün öyle turat. Natan her. Gendirçi. Atın kaşkaların görsünüz mü? Gökten böyle çıkıla gülüm, hem şu çakşatlap geldim, şu çıkıp koyun da gelge. Kim olsa ya, nasıl olsun bu? Atla çıkıp. Çakşı ulaklara cevap versin ha? Daha olmazsa, çıray. Anladınlar. İşinizde iyiliği akanla. Doktor, mali sana bırakmadım. Çakşatları çağırıp duruyorum. Bırakmadım. Ne atanlar? Bugünkü çağırılışta şunday. Kalma ötken çakşatını tartıp gösterdik. Malumatını alıp verdik. Eğer de uçlar kimeyecek kan olsa çalınızlar, baylanışınızlar, yetişip kalınızlar. Anlar bugünkü benim cennikte açtılanlar.